жетекчи менен жеринде программасынын бул жолку чыгарылышы менен биз монополияга каршы жөнгө салуу кызматына келдик. Баа өсүп кете берсе токтотуш өтө оор, аны жасама токтото албайсың. Кум шекериңиз мына 85'ten кымбат да, бул өзү негизичи. Сенекти коюп коюңуз сиздин сурашыңызда. Элдер эмне кылбай? Билсин, мен дагы билейин келгенде. Жөн түшүндүрүп иштерди. Башкы сизден жакшы талант чыкмак. Жашо сенсиң аялзат, тазим кылат адамзат.